Аймактарды өнүктүрүү жылында Ош облусунда айыл чарба тармагындагы иштерди жандантуу жана кайра иштетүү багытындагы өндүрүштөрдү куруу пландары бекитилди. Пахта кластерди түзүү, пахта боюнча жип ирүү, кездеме токуу, швейный ошол тигүүчү секторду куруу, ушул пахта боюнча кластер кылып биз ушуну багыт алып атабыз. Андан сырткары ушул биздин Ош облусунда ушул чектеш Кытай, Өзбекстан менен ушул чектеш соода борборлорун куруу. Биринчи кезекте ушул биздин Кара Суу районунда, андан кийин Сары Таш эл аралык логистикалык борборун куруу болуп максат койдук. Мындан сырткары Кара Суу районунда индустриалдык парк куруу максатталууда. Ага улай Ноокат районунда жер семирткичтерди иштеп чыгуучу завод куруу иши да 2018 жылдын иш планына бекитилди. Бул ири долбоорго коңшу Кытай тараптын ишкерлери көмөктөшмөкчү. Мындай иш пландардан сырткары өнүгүүгө 40 кадам программасынын алкагында да бир катар долбоорлор камтылды. Ошол программанын ичинде ушул айыл чарбасын өнүктүрүү, таза сууну камсыз кылуу элди ошол боюнча баардыгы каралган. Ошонун негизинде биз ошол өзүбүздүн иш планыбызды иштеп чыгып, ошол боюнча биз ишти жүргүзүп атабыз. Аймактарды өнүктүрүү боюнча буга чейин жогорку кеңеште да талкуу болгон. Анда депутаттар өкмөттүн сунуштарын угушкан. Жергиликтүү башкаруу жана этностор агенттигинин жетекчиси бул багыттагы негизги аткарылчу иштер тууралуу эл өкүлдөрүнө түшүндүрүп берген. Жергиликтүү салыктарды, кирешеден алынуучу салыктарды жергиликтүү бюджетке 100% калдыруу маселеси. Анан жер салыгын көбөйтүү боюнча айыл өкмөттөрдүн озуна берилген укуктардан пайдаланылсы. Үчүнчүсү ушул социалдык объекттерди, социалдык мекемелерди толугу менен республикалык бюджеттен каржылоого алыш. Анткени бизде мына 80%дан ашык дотацияда турат айыл өкмөттөр. Дотацияда турган айыл өкмөттөргө мына республикалык бюджеттен грант катары берилет, бирок бүгүнкү күндө айыл өкмөттөргө көбүрөөк эркиндик беришибиз керек. Ал эми эксперттердин аймактарды өнүктүрүү боюнча көз караштары башкача. Алардын пикиринде ар бир аймактын өзгөчөлүгүн жана жайгашкан жерин эске алуу менен иш пландар бекитилиши керек дешет. Ар бир жердин өзүнүн өзгөчөлүгү бар да. Ошол өзгөчөлүгүнө жараша шарт түзүп бериш керек. Мисалы үчүн Тоолуу райондорубуз бар. Тоолуу райондорубузда көбүрөөк баягыл туризм багытында же болбосо мал чарбачы багытында иштер болсо болот. Анан баягындай дыйканчылык алып бара турган да жерлерибиз бар да, ошондой жерлерде ошого жараша шарт түзүлүп берсе жакшы болмок да. Аз пайыздуу кредиттерди дагы ошол өкмөттөргө атайын программанын алкагында сунуштаса жакшы болмок да. Кыргызстанда 493 айыл өкмөт бар. Алардын 80% дотациядан чыга элек. 2018 жылы аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялангандыктан дотацияда жаткан аймактарды өнүктүрүүгө үмүт жаралды. Бирок президенттин буйругу жыл аягына чейин айыл кыштактарга жетип, анда көзгө басар өзгөрүүлөр болобу ал убакыттан көз каранды. Марат Акынбек уулу, Кудайберди Дыйканов, Ош Берем жаңылыктары.